Капосуна чейин, капосуна чейин. Ташкент эле. Деңиз деңгээлинен 3000 метр бийиктеги айтылуу Соңкөл көлүнө чабактарды кое берүүнү көздөшкөн табият сакчылары жыл сайын мына ушундай кыйынчылыктарга кабылышат. Минтип кар күткүсүн тазалаш эле бир топ убакыт алат. Ага кошумча тоо бетин кыялаган жолдо опурталдуу тилкелер арбын. Ошого карабай, көздөлгөн жерге кандай болсо да жетиш керек. Ансыз Соңкөл мамлекеттик балык чарбасынын ихтиологдорунун бир жылдык түйшүктөрү текке кетти дей бериңиз. Ушу ноябрь айында келип, ушул икраны сыгабыз. Ак Учукта цехибиз бар, инкубационный цех. Ошол жака алып барып өстүрүп, анан ушу март, апрель айларында алып келип салганга туура келет. А жол ачылганча күтсөк, малектор өлүп калышы мүмкүн. Жол татаал, көчкүлөр түшүп калат. Калыңдыгы 1 метрден ашыгыраак музду чагып, анын алдындагы сууга жетиш да оңой олтоң эмес. Буга бери эле дегенде бир сааттай талап кылынат. Ушундан кийин гана баарысы даяр болот. Мына бул менин колумдагы этилен пакетинде сига балыгынын болжол менен 200 миңге жакын чабактар бар. Бүгүн мына ушул чабактардын 5 миллиону айтылуу Соңкөлгө салынмакчы. Бисмилла. Ал эми акыркы 5 жылдан бери мына ушундай чабактардын 20 миллиону Соңкөлгө кое берилген. Эгер буга чейин Соңкөл балык чарбасындагылар икраларды өстүрүүдө Ысык Көл облусундагы кесиптештерине көз каранды болуп келишсе, эми өздөрүнүн инкубациялык цехине эгелер. Жабдуулары мамлекеттик жана жеке менчик өнөктөштүк долбоорунун чектеринде көрсөтүлгөн каржылык колдоолордун аркасында алынган. Ал жылына 20 миллион балык уругун багып өстүрүүгө жөндөмдүү. Мунун натыйжасында Теңир аймагындагы башка көлдөрдү жана көлмөлөрдү сийга жана пелет балыктары менен байытууга мыкты шарттар түзүлүп отурат. Соңкөл көлүн, Көл көлүн, мына азыр Жумгалда Ак көл көлү бар. Ушу Нарын областында көлмөлөрдүн баарын балыктандыралы деп келечекте үмүтүбүз бар, планыбыз бар. Эми келечекте мына аймактык борбор курабыз деп турабыз. Азыр документтерибиз трансформация болуп, документтерибиз бүтсө, закондошсо, анан курулуш иштерин баштайбыз буюрса. Расмий маалыматтарга көз чаптырсак, бийик тоолор үстүндөгү Соңкөлдө жаныбарлардын 20, канаттуулардын 136 жана балыктардын жети түрү бар. Жаратылыш өзү тартуулаган мындай байлыкка баарысы эле ээ эмес. Андыктан эң ириде анын фаунасын байытууга кызыктар жогорудагы чарбанын жеңилдерин жерден, оорлорун колдон алууну Кара Тал Жапырык мамлекеттик жаратылыш коругундагылар жакшы адатка айландырышкан. Бул эми Соңкөл участкасында биздин 8000, жалпы 8600 гектар жер бар. Анын 5400 гектары суу баскан аянт, акваториясы эсептелинет. 3400 гектар болсо суулуу саздак жер деп эсептелинет. Соңкөлдүн абалы эми туруктуу деп айтсак болот. Суу кичине климат өзгөргөндүгүнө байланыштуу, ошо суу кичине азайып кеткен сыяктуу болуп көрүнөт бизге. Сөз соңунда, акыркы кездери ири туристтик каттамга айланган Соңкөлдүн тереңдиги 23 метр, узундугу 28 жана туурасы 16 чакырым экендигин кошумчалайлы. Ага чыгышынан 32, батышынан Кара Кече, түндүгүнөн Калмак, Кызарт жана түштүгүнөн Молдо ашуулары аркылуу чыгып барышат. Бөлөкбай Шеримбеков, Айдын Төлөбеков, ЭлТР, Нарын.